Ал эми психолог Назира Кубанычбектен залакасын тийгизген өтүнүчтөргө туура жок деп жооп берүү кеңештерин угабыз. Кутман таң, урматтуу көрүүчү. Бүгүн сиздер менен кантип жок дегенди айтабыз. Жалпысынан карай турган болсок, ар бир элдин өзүнө жараша, ошо элге жараша өзүнүн бир маданий, бир менталитети, культуралдык бир аспекттер болот. Ошонун негизинде бизде башкалардын суранычын четке какпоо, алардын көңүлүн калтырбоо деген сыяктуу нерселер биринчи планда турат дагы. Ошол себептен улам негизинен кыргыздарда жок деп айтыш бир аз мындай башкача терс өңүттө кабыл алынат. Бирок ошол эле учурда ар бир адам эгерде бул иш анын көңүлүнө жакпаган болсо, же болбосо анын иш тартибине, күнүмдүк иш расписаниясына карата жакшы төп келбеген болсо, анда өзүңөрдүн мейкиндигиңерди коргоо максатында жана өзүңөрдүн кызыкчылыгыңарды коргоо максатында жок деп айтууну үйрөнүшүңөр керек. Керек жана башкаларга жок деп айтууда муну ишеничтүү, чечкиндүү түрдө айтыш керек. Бул үчүн күзгүнүн астында туруп бир нече күн, бир нече жолу өзүңүз көнүгүү жасай алсаңыз болот. Эч качан жок дегенден кийин кандайдыр бир өзүңүздү актоого аракет кылбаңыз. Жана дайыма сиздин жок деп айтууга укугуңуз бар экендигин биле жүрүңүз. Жок дегенди үйрөнүңүз. Саламатта болуңуз.